билим берүүнүн отличниги россия табият таануу академиясынын илим жана техникасына эмгек сиңирген ишмер улуттук жазуучулар жана журналисттер союзунун мүчөсү белгилүү адабиятчы Ақматов акматов мезгилсиз салды болотбек акматов ысык көл облусуна караштуу көк мойнок айылында бир миң тогуз жүз алтымыш үчүнчү жылы он үчүнчү июлда туулган кочкор районундагы эпкин орто мектебинин биринчи классына кирип бир миң тогуз жүз сексенинчи жылы ийгиликтүү аяктаган эмгек жолун кочкор райондук пмкда кыш кыноочу суу чарба башкармалыгына түрлүү менен баштагн орто мектепте окуп жүргөн мезгилден баштап райондук облустук жана республикалык гезит журналдар менен кызматташып ар түркүн мазмуундагы кат кабарларды жаңылыктарды көркөм чыгармаларды публицистикаларды жарыялап турган 1982 жылы сссрдин элүү жылдыгы атындагы кыргыз мамлекеттик университетинин кыргыз филологиясын аяктаган ушул эле жылы ысык көл райондук коммунизм таңы гезитинде кабарчы бөлүм башчы болуп иштеп 1988 жылы педагогикалык ишке өтүп андан сссрдин 50 жылдыгкы атындагы кыргыз кыргыз улуттук университетине которулуп кеткен ал жерде окутуучу доцент профессордун милдетин аткаруучу кызматында иштеген азыркы кыргыз тили жана адабияты мамлекеттик тил кафедрасын жетектеген адабиятка болгон кызыгуусу орто мектепте окуп жүргөн мезгилде эле башталган адабий теориялык макалалары студент кезинен жарык көрө баштаган бир миң тогуз жүз токсон алтынчы жылдан тартып кыргызстан журналисттер союзунун эки миң биринчи жылдан бери кыргыз республикасынын жазуучулар союзунун мүчөсү болгон анын калеминен жаралган мекен коргоо ыйык милдет кыргыз адаби байланыштарынын жаңы доору кыргыз казак адаби байланыштарынын отуз жылдыгынын көп түрдүүлүгү сыяктуу бир топ эмгектерин окурмандарга тартуулаган